Абакта 24 саат бою бош элем. Мен революцияны түрмөдөн кылдым. Тарапташтар эмес, Атамбаевке ачууланган же таарынган эл деп жазгыла. Мактап жазып койсоңочу, Садыр Жапаров боюнча. Бул достойный президентом деген эмне деп. Исаева, нужно по полной качать. Мегакомдон аябай көп сим карталар келди. Ар бирибиз Instagram менен Facebook'ta ондон аккаунт ачып иштедик. Аккаунт бул фейк аккаунт болуп саналат. Ал Бекзат Өмүрбековдун билдирүүлөрүн бөлүшүп келет. Былтыр кабар агенттигинин чыгымы 7.600.000 сомго өскөнү маалым. WhatsApp группада 500дөн ашуун адам бар. Пост, комментарий жаз, лайк бас. Бул буйрукту аткарбагандарды жумуштан бошотом деп коркуткан учурлар болот. Жапаровго колдоо көрсөткөн активдүү колдонуучулардын 3төн 1 фейк аккаунттар болгон. Арыбаңыздар. Мурунку чыгарылышта бийликти социалдык тармактарда мактап жактап, ал эми активисттерди эркин медиаларды каралаган башкы телеканалды байырлаган фейктер менен троллдор тууралуу айтып берген элем. Мындан тышкары, жалпы жонунан мамлекеттик массалык маалымдоо каражаттарына бир эле күндө 2,5 миллион сом, анын ичинен УТРКга 1,3 миллион сом сарпталары тууралуу дагы сөз болгон. Чыгарылыштын соңунда президент фейктердин колдоосуна муктажбы деген суроо ачык бойдон калган. Же президент өзүнүн ишмердүүлүгүнө чын эле фейктердин, троллдордун, мамлекеттик телеканалдардын колдоосуна ушунчалык муктаж болуп атабы? Ал эми бул чыгарылыштын соңунда дал ушул суроого сиз так жооп ала аласыз. Сиз чекит медианын фактын бар берүүсүн көрүп атасыз. Аты жөнүм Асель Соронбаева. 2021 жылдын 10 январында Кыргызстанда президенттик шайлоо болуп өткөн. Ошол эле күнү кечинде россиялык Коммерсант басылмасы башкы талапкер жана болочок президенттин маегин жарыялаган. Анда Садыр Жапаров түрмөдөн революция жасаганы тууралуу баяндап берген. Ал социалдык тармактарда жана мессенджерлерде ар кандай топторду түзүп, алар аркылуу маалымат таратканын жана 3,5 жыл ичинде калың элге жеткенин белгилеген. 2017 жылы мени экинчи ирет камакка алышты. Биринчиден менин президенттик шайлоого катышуума жолтоо кылуу үчүн, экинчиден кумтөр маселесин көтөрбөсүн деп. Бирок мен түрмөдө жөн отурбай, социалдык тармактар аркылуу эл менен иштеп аттым. 3,5 жыл бою карапайым эл менен байланышып аттым. Одноклассники, Facebook, Instagram социалдык тармактарынан тайпаларды түздүм. WhatsApp тиркемесинен телефон номерлерди чогултуп, 50дөн ашуун тайпа ачтым. Ар бир тайпада 256 контакт бар эле. Мен бул топтор аркылуу кумтөр тууралуу, өз ишмердүүлүгүм тууралуу маалыматты жайылтып аттым. Ошентип 3,5 жылда бардык элге үнүм жетти. Абакта 24 саат бою бош элем. Мен революцияны түрмөдөн кылдым. Дал ушул маек президенттин социалдык тармактардын күчүн канчалык деңгээлде жакшы билерин жана аларды канчалык деңгээлде натыйжалуу пайдаланаарын тастыктап турат. Негизи эле социалдык тармактар президенттин пайдасына кандай иштеп келгенин жана азыркы тапта кандай иштеп атканын бул чыгарылышта айтып берем. Садыр Жапаровдун камчысын чапкан фейк менен троллдор. Октябрь окуяларында дагы, президенттик шайлоодо дагы, жада калса бүгүнкү күнгө чейин туруктуу иштейт деп так кесе айта алам. Бул тууралуу буга чейин дагы көптөгөн журналисттик материалдар жарыяланган. Эми 2020 жылкы октябрь окуяларын эстеп көрөлү. Зарыл болсо шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарууга сунуш кылдым. Райым миллион камалат. Мен азыр толук кандуу ишке кирише элекмин. Киришкенден кийин камалат. жылдын 4 октябрында Кыргызстанда парламенттик шайлоо болуп өткөн. БШКнын алдын ала жыйынтыгы боюнча бийликчил партиялар жеңип чыккан. Ал эми 5 октябрда жеңишке жетпей калган партиялар митинг өткөрүшкөн. Жыйынтыгында аянтка чогулгандар массалык башаламандык уюштуруп ак үйгө кирип келишкен. Ошол кезде буга чейин камакта болгон саясий лидерлер түрмөдөн чыгышкан. 6 октябрда мамлекеттик мекемелерди жана мамлекеттик ишканаларды ар кандай адамдар басып алышкан. Токен фабрикаларына кол салуулар болгон. Айрым жерлерде талап тоноо фактылары катталган. Ошол эле күнү БШК шайлоону жокко чыгарган. Жогорку кеңештин айрым депутаттары Садыр Жапаровду премьер-министр кылып шайлаган. Бирок саясатчылар мен юристтер кворум болбогондуктан шайлоо легитимсиз өткөнүн билдиришкен. 7 октябрда жогорку кеңештин депутаттары жыйын өткөрүп, бирок толук катышкан эмес. Жыйында премьер-министрди шайлап, президент Сооронбай Жээнбековго импичмент жарыялоо маселеси каралмак.
8 октябрда Садыр Жапаровдун тарапташтары митингке чыккан. 9 октябрда 4 партия премьер-министрликке Өмүрбек Бабановдун талапкерлигин сунуштаган. Түштөн кийин Алмазбек Атамбаев менен Өмүрбек Бабанов тарапташтарын Ала Тоо аянтына алып барышкан. Аянтка жарандык активисттер менен жаш саясатчылар да уюшкан кылмыштуу топтору жок өлкө аттуу тынчтык жөө жүрүш менен чыгышкан. Кийинчерээк Ала Тоо аянтына белгисиз адамдар келген. Натыйжада жаңжал чыгып, чогулгандар таш, желим бөтөлкө ыргытышкан. Ошол кезде мылтыктын үнү угулуп, белгисиз адам унаага тапанча менен ок атканы видеого түшүп калган. 10 октябрда эски аянтта Садыр Жапаровдун тарапташтары кайрадан митинг уюштурган. Ал эми Алмазбек Атамбаев жана анын тарапташтары кармалып, бирок көп өтпөй айрымдары бошотулган. Ошол кезде 9 октябрдагы митингден кийинки баш аламандыктарды уюштурган деген шек менен Атамбаевдин тарапташы Темирлан Султанбеков дагы камакка алынган. Ал 14 октябрда үй камагына чыккан. Мамлекеттик резиденцияда парламенттин жыйыны өтүп, анда депутаттар кворум бар экенин айтып, өкмөттүн программасын жана Садыр Жапаров жетектеген министрлер кабинетинин курамын бекиткен. 12 октябрда Жапаров өкмөттүн жыйынын өткөргөн. Ал эми 13 октябрда парламентте Кыргызстан фракциясынын депутаты Канат Исаев жаңы төрага болуп шайланган. Октябрь окуялары болуп аткан кезде фейк фабриканын ишмердүүлүгү кандай жүргөн? 2020 жылдын 8 октябрында журналисттер кызыктуу жагдайды байкап калышкан. Алар Матраимовдор менен Жээнбековдорду буга чейин коргоп келген фейк аккаунттар дароо Садыр Жапаровдун камчысын чаап калганын жазып чыгышкан. 5 октябрга чейин Матраимовдорго таандык делген Мекеним Кыргызстан партиясын мактап жактаган фейктер эми Садыр Жапаровдун позитивдүү образын жаратуу үчүн иштеп калганы коомчулукка белгилүү болгон. Биздин редакцияга ошол кезде фейк фабрика иштегенин тастыктоочу фактылар келип түштү. Алардын арасында модераторлордун фейк, троллдорго берген буйрутмалары, социалдык тармактар үчүн даярдалган сүрөттөр жана чакан тексттер бар. Убагында алардын жалпы чаттары Телеграмда ачылып иштеп турган. Азыркы тапта катышуучулардын көбү бул чаттардан чыгып, аккаунттарын өчүрүп салышкан. Бирок буйрутмалар чаттагы баарлашуу Телеграм каналдарда сакталып калган. Булар өздөрү качып кетти, эл колдогон жок. Аянтта болгондордун баары Садырды колдоду деп жазгыла. Балдар максималдуу бөлүшкүлө. Бул группаларга катталгыла, оң комментарийлер менен колдоо көрсөтүү керек болуп жатат. Тарапташтар эмес, Атамбаевке ачууланган же таарынган эл деп жазгыла. Шилтемелерди жөнөтөм. Өзүңүздөр көргөндөй фейктерге даяр шилтемелер, даяр тексттер жана сүрөттөр берилип турат. Каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы, учурдагы эл каалаган лидер Садыр Жапаров болуп турат. Ок аткан, тилекти башка чапкан, ошол эле Ашанын балдары болушу мүмкүн. Садырды крайний кылуу аракети. Атамбаев, Текебаев, Бабанов, Исаков, Сариев сыяктуулар элдин убалына корксоңор боло, абалды курчутуп коюп, житип жок болдуңар. Дагы бир факт. 9 октябрда иликтөөчү журналист Болот Темиров Садыр Жапаровдун тарапташтары митингке курал менен келгенин жазып чыккан. Садырдын адамдары ок атуучу куралдар жана таштар менен келишти. Уюшкан кылмыштуу топ иштеп атат. Жапаров тууралуу терс пикирин Бекболсун Молдояров уулу аттуу колдонуучу дагы жазып чыккан. Ачык эле ок аткан 3 күндөн бери тарабагандар Жапаровчулар болууда. Тапанча караларда гана болот. Жапаров акылыңа кел. Ошол сыяктуу пикир менен Facebook колдонуучусу Азамат Баяманов дагы бөлүшкөн. Өтө кайгылуу нерсе болду. ПМ болууга жаңы адам келиши керек. Садыр Жапаровдун бүгүнкү кылынган нерседен кийин премьер-министр болууга моралдык укугу жок. Элдин үмүтү чоң эле, тилекке каршы тескерисинче болду баары. Бул посттордун шилтемелери дароо фейк фабриканын группасына ыргытылып, модератор мындай деп жазган: "Кесиптештер, өзүңөр байкагандай СЖга чабуул башталды. Биз эмне кыла алабыз? Идея менен бөлүшкүлө. Соц тармактарда оппоненттердин армиясына биз гана туруштук берип атабыз. Биз азыр этикалык, моралдык нормаларга карабастан бардык мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланышыбыз керек." Мурдагы анын мактоого татыктуу сүйлөгөн сөздөрүн кайра алып чыгалы. Жакшы идея, бул багытта деле иштейли. Ушундай сөздөрүн издейли. Дагы башкача айтканда, фейктердин, троллдордун жумушу жасалма колдоо, жасалма каралоо, жасалма маана жаратып, калган социалдык тармактардын колдонуучуларына, сиздин, биздин аң сезимге таасир тийгизип, аларга керектүү болгон пикирди жаратуу. Биздин редакцияга сүрөт, тексттерден тышкары модераторлордун фейк фабрикага берген аудио буйрутмалары дагы келип түшкөн.
Ребята, всем салам. Вступите в эту группу и напишите хорошие посты, такой текст про Садыра Джапарова. В общем, дай мақтап жазып қойсаңыз, Садыр Джапаров бойынша. Будет достойным президентом, дегенем дайдеп. Ребят, еще раз про Исаева. Нужно по полной качать. Прям начинать нужно уже, что Исаев такой нехороший, да? Так, ребят, вот этот последний ролик тоже оперативно, быстро, максимально. И сейчас работаем так, сейчас больше позитива качаем, собираем информацию про Исаева, Ханата Исаева. И опять же, третье, это продолжаем то, что информирование, какой наш клиент хороший. Ребята, вот я видео скинула, срочно, максимально, везде и повсюду должно быть это видео. Раскидайте, сейчас прям срочно все горит. Ребята, помните, мы договаривались через Netflix запускать каждый день по 3 видео. Ваши видео я жду. Кто там взял за ответственность Бекболот и Айзада, да? Ребят, еще сейчас качаем по полной прям этого Тимирлана. Везде сделайте еще 2 дня. Держите Тимирлана. И сегодня, завтра, послезавтра. Чтобы этот про Тимирлана все прям говорили о том, что, помните, ранее я еще скидывала о том, что Садыр Джапаров предложил, да, чтобы его отпустили под домашний арест. Эми президенттик шайлоо учурундагы фейктердин иши тууралуу айтып берейин. Бул медиа өнүктүрүү коомдук фондунун веб-сайты. Аталган уюм 2020-жылдан тарта ар бир шайлоодо словакиялык Memo98 уюму менен бирге эл аралык стандарттарга ылайык социалдык тармактарга көзөмөл жүргүзүп, саресеп салып келет. Медиа өнүктүрүү борборунун изилдөөсүнө ылайык Садыр Жапаровду колдогон тайпалар Facebook социалдык тармагында эң эле активдүү болгон. Ал эми алар жарыялаган посттор миңдеген реакция алган. Садыр Жапаровдун тарапташтарынын көбү бул талапкерге колдоо көрсөтүп атканда кадимки пиар технологияларды колдонушкан. Мисалы, апыртуу, жалпылоо жана кайталоо ыкмалары. Жапаровду 100% эл колдойт деген фраза кайра кайталанылган. Анын себеби бул талапкерди бүткүл эл колдойт деген пикирди жаратуу болгон. Көз карандысыз онлайн ресурстун алдын ала сересебине ылайык Жапаровго колдоо көрсөткөн активдүү колдонуучулардын 3/1 фейк аккаунттар болгон. Алар көбүн эсе оппонент талапкерлерди каралап, алардын беделине шек келтирген посттор менен бөлүшкөн. Медиа өнүктүрүү борбору жана Memo98 жарыялаган изилдөөдөн Бишкек Братислава 5 февраль 2021 жыл. Мындан тышкары, изилдөөдө Садыр Жапаровдун тарапташтары дагы башка классикалык пиар тажрыйбаны колдонушканы айтылат. Анда Жапаров хан, улуттун лидери катары көрсөтүлүп, башкалар менен теңдешсиз кылып көрсөтүлгөнү баяндалган. Изилдөөнүн жүрүшүндө шайлоо өнүктүгү учурунда 2020 жылдын 19 ноябрынан 2021 жылдын 9 январына чейин Жапаровду колдогон бир эле тайпада 60 миңге жакын пост жазылганы аныкталган. Садыр Жапаровго колдоо көрсөткөн посттордун көбү бүткүл элдин атынан жазылган. Талапкерге акыркы үмүт деген образ жаратып, анын бир адам катары мүмкүнчүлүгү кыйла апыртылган. Бул манипуляция. Медиа өнүктүрүү борбору жана Memo98 жарыялаган изилдөөдөн Бишкек Братислава 5 февраль 2021 жыл. Биз президенттик шайлоо учурунда Садыр Жапаровдун штабында иштегендердин бири менен байланыштык. Ал шайлоо өнүктүгүндө кантип иштегенин бизге анонимдүү түрдө айтып берди. Булактын коопсуздугу үчүн анын жынысын, аты жөнүн жашырууну ага убадаладык. Акчага кызыгып кетип иштедик. Бирөөнү жамандаган жакпайт болчу. Кысылат болчубуз, бирок айла жок. Сүрөт тарткан пиар бөлүм бар эле. Боттор аларды таратып комментарий жазышчу. Күнүнө акча алчубуз. Мегакомдон аябай көп сим карталар келчү. Ар бирибиз Instagram менен Facebook'та ондон аккаунт ачып иштедик. Буга чейин социалдык тармактарда комментарийлерди окуп, Жапаровду ушунча көп эл колдойт экен деп таң калгам. Көрсө андай эмес экен. Бул жакта иштегенде көрдүк. Болжол менен 100 адам иштедик. Тексттерди атайын журналисттер жазып берчү. Комментарийлерди дагы жазып беришет. Биз аны көчүрүп эле бөлүшө берчүбүз. Ибраимов 100 дарегинин имаратында үстүңкү кабатында иштегенбиз. Айтмакчы, Ибраимов 100 дарегинде жайгашкан имарат президенттик шайлоо учурунда Садыр Жапаровдун штабы болгон. Азыркы тапта бул имарат Асман бизнес борбору аталып, анын дареги өзгөрүп, номуру 100 эмес 96 болуп калган.
2022 жылдын апрель айында факт чеккейчи басылмасы абактагы революциянын массалык манипуляцияга айланышы аталышындагы иликтөө жарыялаган. Анда президенттин позитивдүү образын жаратуу үчүн учурда ЖМКлар менен президенттин басма сөз кызматынан тышкары фейк троллдордун армиясы, пикир жаратуучулар, блогерлер, ар кайсы социалдык тармактардагы баракчалар менен топтор жана YouTube каналдар иш алып барары айтылган. Алар көбүн эсе өлкө башчысынын ишин жарнамалап, ал эми анын оппоненттерин каралаган маалыматты жазышары жана социалдык тармактарда жайылтышары белгиленген. Мындан тышкары Facebook социалдык тармагында президенттин камчысын чапкан 40ка жакын тайпалар бар экени жана алардын аудиториясы 10 миңдеп, 100 миңдеп саналары айтылган. Президентти колдогон тайпалардын администраторлорунун арасында Үмүт, Эльвира Амангелдиевна, Жазира Талайбекова аттуу колдонуучулар жана Садыр Жапаровдун верификациядан өткөн аккаунту дагы бар болгон. Иликтөөдө Жапаров тууралуу коомдо оң пикирди калыптандыруу максатында жүрөлүүчү жүрөк оорутпай аттуу топтогу иш алып барары, андагы катышуучулардын саны 160 миңден ашуун болгону айтылган. Мындан тышкары Эльвира Амангелдиевна менен Жазира Талайбекова 10 миңдеген катышуучулары бар Facebooктагы эң ири тайпаларды башкарары маалым болгон. Анын ичинде Үмүт, биздин президент Садыр Жапаров, Алга Садыр Жапаров жана башка тайпалар болгон. Фактчек KG басылмасы Жазира Талайбекованын баракчасында өлкө башчысын кубаттап, оппоненттерге жана көз карандысыз ЖМКларга карата терс комментарий калтырган көптөгөн постторду көрүүгө болоорун белгилеген. Редакция президенттин жактоочулары Эльвира Амангелдиевна жана Жазира Талайбекова менен байланышып, алардан комментарий алган. Экөө тең Садыр Жапаровду көп жылдан бери колдоп келишкенин кабарлаган. Бул эки колдонуучуга Facebooктагы эң ири тайпалардын администраторлоруна биз кийинчерээк дагы кайрылабыз. Баса Facebooктагы тайпаларды изилдеп атып кызыктуу жагдайга туш болдук. 13 миңден ашуун катышуучусу бар Садыр Жапаров Нуркожоевич аттуу тайпанын аты буга чейин Курманбек Бакиев Салиевич деп аталган. Ал 2020 жылдын 11 декабрында түзүлүп, бир айдан кийин президенттин ысымына которулган. Группаны бир фейк аккаунт жана убагында акча бар басылмасында СМ мадиси болуп иштеп кеткен Адиля Кермакунова башкарат. Ал эми фейк аккаунттарга кайта турган болсок, иликтөөчү журналисттер буга чейин президентти мактап, анын каршылаштарына көө жапкан 100дөн ашуун фейк жана шектүү аккаунтту таап чыгышкан. Эми Чыңгыз Абдымомунов деген ким экенине токтолсок, анын баракчасында жагымсыз посттор көп экенин байкайбыз. Ал соц тармактарда өтө активдүү жана президентти ар тараптан колдоп келгенин көрсө болот. Мындай колдонуучулар тролл деп аталат. Троллдор көбүн эсе такталбаган маалыматты жайылтып, адамдардын аң сезимине таасир этүүнү көздөшөт. Буга чейин Темиров Live YouTube каналынын журналисттери президентти колдогон 70 фейк аккаунтту таап чыккан. Биз бул тизмекти толуктап, дагы 55 шектүү жана 20 фейк аккаунтту таап чыктык. Алардын бардыгы президент Садыр Жапаровдун камчысын чаап иштешет. Мурунку чыгарылышта УТРКнын мурдагы кызматкери бизге анонимдүү түрдө фейктердин артында президенттин маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков турарын маалымдаганын айтып берген. Негизи СММ жана медиа өнүктүрүү бөлүмү деп атап коюшкан. Бирок аты эле ушундай ичи фейк фабрика. Жогору жактан түз эле көрсөтмө келип турат. Дайыр Орунбековдон. Орунбеков биздин иликтөөнү жалган жала каралоо жана манипуляция деп атаган. Бирок иликтөөчү журналисттер буга чейин деле Орунбековду фейк фабрика менен байланыштырган. Ушул жылдын 25 июлунда президенттин маалымат саясатын жетектеген Дайырбек Орунбеков Баткендеги инцидентте кыргыз тарапты айыптап, Аксай айылынын тургунун мас абалында тажик жарандын унаасын айнегин сындырды деп жазып чыккан. Бул билдирүү коомчулукта резонанс жаратып, соц тармактардын колдонуучуларынын ачуусун келтирген. Алар чиновниктин жоопко тартылуусун талап кылган. Бирок Орунбековдун буга кылы да, креслосу да кыйшайган эмес. Президенттин маалыматтык саясатын жетектеген адамдын бул жаңылыштыгы эмне себептен көңүл сыртында калып, ага тиешелүү чара көрүлгөн жок. Же Орунбековдун бүгүнкү күндөгү таасири бүткүл элдин кызыкчылыгынан дагы жогору турабы? Үстүбүздөгү жылдын 15 апрелинде Дайырбек Орунбеков командасынын сүрөтүн жарыялап, 2 күндүк тренинг өткөнүн маалымдаган. Чынында бул Бириккен Улуттар уюму президенттин администрациясынын маалымат кызматы жана мамлекеттик медиалар үчүн уюштуруп берген окутуу болгон. Окутуу гендердик сезимтал журналистика, гендердик теңчилик тууралуу болгон. Сүрөттө буга чейин биздин иликтөөдө айтылган фейк фабриканын кызматкерин дагы көрө алдык. Ушул эле күнү тартылган дагы бир сүрөттүн каармандарына токтолсок. Бул Мурат Соорбеков.
Ал буга чейин Темиров Лайв YouTube каналынын иликтөөсүндө башкы фигурант болгон. Эске салсак, 2021 жылдын 31 майында мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабанов камакка алынган. Андан көп өтпөй иликтөөчү журналисттер Бабановду жактаган фейк фабрика иштеп баштаганын аныкташкан. Бабановдун тарапташтарын изилдеп жатып, 57 фейк колдонуучуну аныктоого жетиштик. Алардын ичинен эң кызыгы 20сы саясатчы кармалгандан кийин түзүлгөн. Бул деген бүтүндөй фейктердин фабрикасы иштеп жатканынан кабар берет. Мындай армияны кимдир бирөө башкарышы керек. Бөлүшүүлөрдү изилдеп отуруп, Мурат Соорбековго жеттик. Мурат Соорбеков саясий аренада балапан эмес, жана ал саясатчыларды биринчи жолу көкөлөтүп жаткан жок. Адегенде Ата Мекен партиясын колдоп жүргөн жана бул партия менен депутаттыкка талапкер да болууга жетишкен. Андан кийин Жогорку кеңештин экс-депутаты Мээрбек Мискенбаевдин кеңешчиси болгон. Кийинчерээк Республика партиясына мүчө болуп, Бабановду жандап жүрдү. Бабанов камалгандан бери Мурат Соорбеков 114 пост жарыялаган. Анын 113-ü Бабановго арналган. Эми жыйынтык чыгаралы. Бабановдун фейк жана троллдор фабрикасын Мурат Соорбеков башкарат. Бул армия саясатчы камакка алынгандан кийин түзүлгөн. Мунун бардыгы саясий күчтөр бизди башкарууга аракет кылып жаткандыгын айгинелейт. Алардын ыплас оюндарына аралашып калбаңыздар. Өмүрбек Бабановдун фейк фабрикасын жетектейт делген Мурат Соорбеков ушул жылдын 15 мартында транспорт жана коммуникациялар министринин кеңешчиси болуп дайындалган. Орунбековдун командасында дагы бир кадр, бул Данияр Абдыбеков. Ал ким экенин билүү үчүн жогоруда октябрь окуяларындагы фейк фабриканы башкарып аткан өндү дагы бир жолу угуп көрөлү. Ребята, всем салам. Вступите в эту группу и напишите хорошие посты, такой текст про Садыра Жапарова. В общем, мактап жазып койсоңочу Садыр Жапаров боюнча. Бул достойный президенттен тегинен деп. Эми Данияр Абдыбековдун үнүнө салыштыралы. Салам достор, бизде бүгүн жакшы жаңылык. Биздин министрликте ушундай велопарковка орнотулду. Фейк фабрикада иштеп кеткен булагыбыздын айтымында командага буйрутма берип аткан үн дал ушул Данияр Абдыбековго таандык. Бирок биз анын өзү менен байланышканда ал фейк фабрикага тиешеси бар болгон деген маалыматты четке какты. Фейк фабриканы башкарып кандай деген жок. Сизде башкарган деле эмеспиз. Неси фейк фабрикаларга иштеген эмессизби? Андай жок, ал жерде эч кандай тиешем жок. Мен иштеген эмеспиз биз. Андай фабрика, допустим, бизде капиталдуу түрдө эле өзүбүздүн ишибиз менен иштеп. Учурда Абдыбеков дагы мамлекеттик кызматкер. 2023 жылдын 15 февралында ал транспорт жана коммуникациялар министрлигине пресс катчы болуп дайындалган. Ал эми Орунбековдун командасынын дагы бир мүчөсү Ормонбек Амангелдиев 2023 жылдын апрелине чейин 4 жыл бою Говорит ТВ онлайн басылмасында СМ Мадис болуп эмгектенип келген. Башкача айтканда, Амангелдиев дагы социалдык тармактардын алгоритмдерин өздөштүргөн дагы бир адис. Ушул жылдын 26 апрелинде ал дагы мамлекеттик кызматка орношуп, архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинде пресс катчы болуп дайындалганы белгилүү болгон. Бул жогоруда айтылган 15 апрелдеги окутуу учурунда тартылган сүрөт. Плакаттардын биринде маалыматты мыйзамдуу түрдө дин аркылуу таратуу деген жазуу көңүлүбүздү бурду. Социалдык тармактарда ажообузду колдойбуз, ажообуз иштеп атат, ажообузду Аллахым колдосун деген сыяктуу билдирүүлөрдү сиз деле көрсөңүздөр керек. Ошолордун айрымдары социалдык тармактардын колдонуучуларына жасалма жол менен таңууланып атканын азыр далилдеп берейин. Бул соц тармактардагы комментарийлерди ачкыч сөздөр боюнча чыгарып таап берүүчү, аныктап берүүчү атайын программа. Ал программанын жардамы менен биз ажообуз деген ачкыч сөздү киргизебиз. Андан кийин бул комментарийлер туурасында анан маалымат ала алабыз. Мисалы үчүн акыркы айдын ичинде бул ажообуз деген билдирүү камтылган, ажообуз деген сөз калтырган, миңдеген комментарийлер калтырган. Алардын эң көбү албетте президент умрага барган учурда 726 билдирүү, 24 июлда калтырган, Меккеде жүргөндөгү билдирүүлөр 500 билдирүү, мисалга пайгамбар мечитине барганда калтырылган. Мындан тышкары ага чейин деле бул президент Меккеге барганга чейин деле мындай билдирүүлөр жазылып келген. Мисалы Асман шаарынын капсуласын курган кезде 30 июнда 510 билдирүү калтырган болчу.
Эми бул билдирүүлөрдү мисалы YouTube каналдын алдында болобу, Facebook'та болобу же да башка социалдык тармактарда болобу, бул билдирүүлөрдү кимдер калтырып атканын көрөлү. Бул жерде аудиторный инсайты деген бөлүм бар. Мынакей үчүн кыргыз элим деген аккаунт, бул фейк аккаунт. Азыр көрсөтүп берем. Салкын Талантбекова деген аккаунт 63 билдирүү калтырган, ажоус деген сөздү камтыган, үчүн кыргыз элим 129 билдирүү калтырган. Бул бир айдын ичинде эле болгон окуя. Курманбек деген YouTube каналдын колдонуучусу 57 билдирүү калтырган. Үчүн кыргыз элим аккаунт бул фейк аккаунт болуп саналат. Ал Бекзат Өмүрбековдун билдирүүлөрүн бөлүшүп келет. Көбүн эсе мынакей анын өзүнүн сүрөтү жок. Жана ошондой эле башка колдонуучуларды дагы азыр айтып берейин. Мынакей Салкын Талантбекова дегенде. Салкын Талантбекова деген дагы ошо ажоус деген билдирүүнү камтыган комментарийлерди көп жазат. Эми анын аккаунтуна кирип көрсөк, бул деле мынакей президенттин тарапташы Бекзат Өмүрбековдун билдирүүлөрүн бөлүшүп атат. Мына Бекзат Өмүрбеков дагы деле ошол умрага баргандагысы ошол эле окшош комментарийлерди бөлүшүп атат билдирүүлөрдү. Айтмакчы, Бекзат Өмүрбеков 112 000 катышуучусу бар Facebook'тагы Садыр Жапаров аттуу тайпанын администратору. Нурия Исакулова дагы бийликчил колдонуучу катары тааныйбыз. Ал мамлекеттик телеканалдардын маалыматтары менен бөлүшүп келет жана ошондой эле бийликтин камчысын чапкан постторду бөлүшөт. Мындан тышкары Кабар маалыматтык агенттигинин шилтемелери менен бөлүшөт. Кабар маалыматтык агенттигине биз кийинки бөлүмдө кайрылабыз. Ал ага байланыштуу колдонуучулар туурасында дагы айтып берем кененирээк. Калбук Алиева бул YouTube каналдын колдонуучусу. Ал 32 билдирүү калтырган. Ясмин Кудратулла деген бийликчил фейк аккаунт катары тааныйбыз. Ал туурасында мурдагы иликтөөлөрүбүздө дагы айтып бергенбиз. Ал ошол эркин журналисттерди каралап, оппоненттерди каралап, анан бийликтин камчысын чапкан да агрессивдүү фейк аккаунт катары тааныйбыз. Башкача айтканда, бул колдонуучулар бир айдын ичинде эле 129, 63, 57, 33 билдирүү, ажоус деген сөздү камтыган окшош билдирүүлөрдү калтыруу менен башка социалдык тармактардын колдонуучуларын аң сезимине таасир этип, алардын пикирин калыптандырып атат. Ал эми катардагы колдонуучу мынча көп билдирүү калтырбайт. Facebook социалдык тармагында ичинде текст жана датаны камтыган окшош сүрөттөрдү сиз көрүп эле жүрсөңүз керек. Мындай баракчаларды бир гана Facebook'та эмес, TikTok социалдык тармагында да кезиктирдик. Биз мындай окшош текст менен сүрөттөрдү бөлүшкөндөрдүн көбү постторунда Кабар мамлекеттик агенттигинин жаңылыктарына шилтеме берип атканын байкадык. Жалпысынан ушундай окшош тексттерди тараткан 24 авторду таба алдык. Анын ичинен 2 баракча, 13 чыныгы аккаунт, ал эми 9 шектүү жана фейк аккаунттар болуп чыкты. Окшош сүрөттөрдү бөлүшкөндөрдүн катарында биз жогоруда сөз кылган Жазира Талайбекова менен Эльвира Амангелдиевна дагы толуктайт. Алар дагы Кабар маалымат агенттигинин шилтемесин беришет. Мындан тышкары ажоус деген сөздү көп жазган Нурия Исакулова дагы бул тизмекте бар. Ушул эле колдонуучулардын катарынан Кабар агенттигинин маалыматы менен жана датасы бар сүрөттөр менен бөлүшкөн Айгүл Тургунали деген аккаунт дагы бар. Бул чыныгы адам. Ал Мекенчил партиясын колдоп берген үчүн убагында Канчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдон ыраазычылык алган. Айгүл Тургунали активисттерди, журналисттерди, саясатчыларды жана эркин медиаларды каралаган посттор менен бир нече жылдан бери бөлүшүп келет. Эми Facebook'тагы Кабар KG тайпасына баш багып көрөлү. 100 000ден ашуун катталуучусу бар ири тайпа 2020-жылдын июль айында президенттин тарапташы Исмат Бекжанов тарабынан түзүлгөн. Ал убакта Садыр Жапаров абакта эле. Октябрь окуяларынан кийин биздин президент Садыр Жапаров болуп өзгөргөн. Ал эми 2022-жылы Кабар деп аталып калган. Учурда Исмат Бекжанов Кабар агенттигинде СММ адиси болуп эмгектенери белгилүү. Кабар демекчи, мамлекеттик бюджеттен бул медиага канча сом сарпталып атканы бизди кызыктырды. Финансы министрлигинин Поликлиника медиасына берген маалыматына ылайык, былтыр Кабар агенттигинин чыгымы 2021-жылга салыштырмалуу 7,6 миллион сомго өскөнү маалым. 2021-жылы бул көрсөткүч 20 миллион сомду чапчыса, 2022-жылы 27,8 миллион сомду түзгөн. Бул эмнеден кабар берет? Президенттин абакта жаткандагы активдүү тарапташтары учурда мамлекеттик медиада эмгектенип аткан жокпу? Же алар ошол медианын эсебинен айлык алып иштеп жатышабы? Биз Кабар маалыматтык агенттигинин жетекчиси менен байланышып,
чыгымдар жана кызматкерлер боюнча суроо узаттык. Бул баягы жалпы маданият кызматкерлеринин айлыгы көтөрүлбөдү эле ошого байланыштуу. Түшүнүктүү. Сиздердин эмеде штаттачы Нурия Исакулова деген иштейби? Жазира Талайбекова, Эльвира Амангелдиевна дегендер. Жок, кандайлар тааныбайм, иштебейт бизде андайлар. Айлык алышпайбы дейм да, сиздерде иштебесе удаленно может иштеп айлык албайбы дейм да. Булар тааныбайт экенми, кимдер булар? Исмат Бекжанов деген иштейби сиздерде? Удаленно иштейт бизге. СММ дейсизби? СММ боюнча кызматкер. УТРКда бир гана фейк фабрика социалдык тармактардагы маанайды жаратпайт. Былтыртан бери УТРКны таанытуу деген бөлүм иштеп келген. Бирок ал бир гана мамлекеттик телеканалдарды таанытуу менен эле эмес. Керектүү учурларда бийликтин позициясын жактаган, ал эми оппоненттерди сынга алган постторду бөлүшкүлө, комментарий жазгыла деген буйрутмалар келип турат. WhatsApp группада 500дөн ашуун адам бар. Тайпага билдирүүлөрдү администраторлор, бөлүм башчылар гана жөнөтө алат. Калган кызматкерлер окуп гана тим болушат. Мындай иш бардык кызматкерлерге жага бербейт. Дал ошол себептен улам бул маалымат биздин редакцияга келип түштү. Эми массалык манипуляцияга, пресс катчылардын дагы кошулуп калганы тууралуу айтып берейин. 2023 февраль айында Т-Медиа басылмасы Дайырбек Орунбековдун билдирүүсүнүн алдына ага колдоо көрсөтүп пикир калтыргандардын 70% мамлекеттик телеканалдардын кызматкерлери жана пресс катчылары экенин аныктаган. Чын эле Дайырбек Орунбековду колдогондор соц тармактарда ушунчалык көппү? Биз 14 февралга карата комментарий калтырган ар бир колдонуучуну изилдеп, баарын бир таблицага салып, анализдеп чыктык. Көрсө Дайырбек Орунбековду колдогондордун 70% мамлекеттик кызматкерлер жана мамлекеттик телеканалдардын журналисттеринин аккаунттарынан жазылган экен. Бирок алардын айрымдары соц тармактардагы посттор менен комментарийлерди атайын буйрутма менен жазып атканын, мындай ишти жасагылары келбегенин, бирок жумушка байланыштуу мажбур экенин эки кызматкер бизге анонимдүү айтып беришти. Ал эми бирөөнү окшош коендой мактап, бирөөнү биргеликте бир убакта жамандап аткан мамлекеттик кызматкерлер бийликтин колдоочулары көп экен деген иллюзия калтырып аткан жокпу? Мындан тышкары 5 июлда мамлекеттик мекемелердин пресс катчылары бир убакта окшош постторду бөлүшүп атканын, алардын ичинен айрымдарынын текстери бири-бирине куюп койгондой окшош экенин Кактус Медиа басылмасынын журналисттери аныктап чыккан. Пресс катчылар Мегакомдун чуу жараткан өнүктүрүү банкына өтүшү боюнча бирдей пикирди жазышкан. Ушул жылдын июнь айында биздин редакцияга мамлекеттик мекемеде иштеген пресс катчылардын биринен төмөндөгүдөй кат келип түштү. Президенттик аппараттын маалыматтык саясат кызматы пиар үчүн фейк аккаунттарды активдүү колдонот. Бийликти сынга алган соц тармактын колдонуучуларына карата ошол эле фейктер аркылуу чабуулдар болуп турат. Бул маалымат коомчулукка белгилүү болуп калгандан кийин президенттин маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси тактикасын өзгөртүп, президентти жана министрлер кабинетинин төрагасын жактоо үчүн мамлекеттик мекемелердин пресс катчыларын тарта баштады. Аларды пост, комментарий жаз, лайк бас, билдирүүлөрдү тайпаларга бөлүш деп мажбурлайт. Бул буйрукту аткарбагандарды жумуштан бошотом деп коркуткан учурлар болот. Биз бул билдирүү боюнча Дайырбек Орунбековго чалып, бирок байланыша алган жокпуз. Редакция Орунбековдун пикирин чагылдыруу үчүн ага аянтча берүүгө даяр. 2022 жылдын апрель айында президент Садыр Жапаров эксклюзивдүү маегинде элдин 80% мени колдоп турганын билем деп айткан. Бирок бул сандар кайдан алынганын белгилеген эмес. Негизи бул жаатта туруктуу жана элимдин талаптарын эске алып изилдөө жүргүзгөн бир эле уюм бар. Бул эл аралык республикалык институт. Ушул жылдын май айында өткөрүлгөн сурамжылоонун жыйынтыгында кыргызстандыктардын 35% Садыр Жапаровго ишеним көрсөтөөрү айтылган. Бул көрсөткүч былтыркыга караганда 3%га түшүп кеткен. Бирок изилдөөдө элдин саясатчыларга колдоо көрсөтүүсү тууралуу суроо болгон эмес. 2021 жылдын 10 январында Кыргызстанда президенттик шайлоо болуп өткөн. Ошол күнү Садыр Жапаровго 1.117.041 адам добуш берген. Мындан 2,5 жыл мурда. Бул деген шайлоо укугу бар адамдардын 3/1 же болбосо 31% дегенди билдирет. Улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, 2021 жылдын башында Кыргызстанда 6.636.800 адам, калктын саны ушундай болгон.
эгерде бүтүндөй калктан ала турган болсок, алардын 16,8% Садыр Жапаровго добушун берген. Жогоруда айтылган бардык маалыматты эске алуу менен соц тармактарда өлкө башчысына чынында кимдер активдүү колдоо көрсөтүп атканы айдан ачык. Массалык манипуляцияга аралашкан мамлекеттик телеканалдар, жалданма фейктер, жалданма троллдор, блогерлер, мамлекеттик кызматкерлер, пресс-катчылар бийликти реалдуулуктан алыстатып, тескеринче ага көр казып аткан жокпу? Сиз чекит медианын фактын бар бирүүсүн көрдүңүз. Чекит медиа жалган маалымат жана манипуляцияга каршы күрөшүп келет. Биздин каналга катталып, бүгүнкү чыгарылыш тууралуу пикир калтырыңыз. Аты жөнүм Асель Соронбаева, көрүшкөнчө.